Саламатсыздар ба, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү. Сиздерди биздин каналдын жалпы жаамааты кирип келген Рамазан айыңыздар менен куттуктайт. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, үйүңүздөргө береке кут консун. Орозо кармаңыздар, ден соолукта болуңуздар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах. Алхамдулиллахи Роббил аламин ва аль-аакибату лил-муттакин ва ас-салату ва ас-саламу аля расулиллахи Мухаммадин карим. وعلى آله وأصحابه أجمعين عالمдардын жаратуучусу болгон улуу тарбиячы эки дүйнөнүн падышасы жалгыз гана сыйынууга татыктуу болгон Аллах Таалага көптөгөн мактоолорду айтып андан кийин өзүнүн милдетин аткарган аманатын жеткирген акыйкаттын жартысы адамдардын мырзасы пайгамбарлардын имамы болгон Абдулланың уулу Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Алланын салам салаваттары болгон болсун. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала пенделерге өз баштарына ушундай бир жакшы күндөр менен жакшы түндөрдү берген. Бир күндөн бир күндүн айырмасын артыкчылык кылып берген. Кээбир айлардан кээбир айларды артык кылып берген. Жана ошондой эле адамдардын ичинен Аллах Таалага артык болгон көбүрөөк Кудайдан корккондор болуп саналат. Андыктан Аллах Таала кереметтүү Куранда мындай дейт: "Аузу биллахи минеш шайтанир ражим. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Куран худан лин-нас ва байинатин минал худа вал фуркан. Садакаллахул азим." Бул аятта шахр Рамадан аллази унзила фихил Куран. Рамазан айы бул Куран түшүрүлгөн ай. Худан лин-нас адамдар үчүн туура жол. Ва байинатин минал худа вал фуркан жана ал Куран жакшы менен жаманды ажыратуучунун ачык далили деп баяндап баса белгилеп атат. Биз өткөн жылы ыйык Рамазан айын тутуп өз милдетибизден кутулган болсок Аллах Таала кайра насип кылып мына ушул күндөрдө куттуу Рамазан айынын алдына алып келип отурат. Мына ошол куттуу Рамазан айынын алдындагы болгон дагы бир куттуу ай Шабан айы, Шабан айынын акыркы күндөрүндө турабыз. Шабан айы бул биз үчүн Рамазанга болгон даярдыктын айы болуп саналат. Андыктан ушул Шабан айында кандай иштерди жасашыбыз керек? Рамазанга болгон биздин даярдыктарыбыз кандай болуш керек? Бул күндөрдү биз ыйманыбыз менен жан дүйнөбүз менен берилип өткөргөнгө аракет кылышыбыз керек. Эмнеге дегендикте Аллах Таала пенде баласына айрыкча ыйманды тутуп мусулман болгон момун адамдын мойнуна жүктөгөн беш парз болгон болсо ошол беш парздын бири болгон куттуу Рамазан айына даярдык көрүү. Рамазан айын эсеп кылуу менен аны жүрөгүбүзгө ыйманыбыздын бири катары кабыл алган болсок анда биз толук мусулман, толук ыймандуу экенибиздин белгиси. Мына ошондой куттуу ай келатканда биз кандай даярдыктарды көрүшүбүз керек? Биз кандай аракеттерди кылышыбыз керек? Рамазан ай бул Аллахка ибадат кылуучу улуу ай. Адам баласы менен пенде баласынын ортосундагы болгон ушундай ачыктык, даамекерлик жана бири бирине болгон Алланын алдында болгон пенденин эң чоң ибадатка сүңгүп, чүнкүп ибадатка бериле турган улуу ай. Мына бул Рамазан айында ким өзү ыйманы менен Аллах Тааладан сообун үмүт кылып карбай турган болсо, жакшылыктын ээси болгон, сооп берүүчү ажыр сыйлыктын ээси болгон улуу жараткан Аллах Таала эбегейсиз зор сыйлыктар менен, зор сооптор менен аны сыйлуу кылат. Ал эми кандай Рамазанга бизде даярдык болуш керек? Рамазан айына бизде көптөгөн өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүздүн бардыгын ушул башка айларга
коротпогондой, башка айларга кетирбегендей ушул Рамазан айда көбүрөөк кетирип, Рамазан айга көбүрөөк сарыптап, көп амалдарыбызды ушул Рамазан айында жумшап жана аткарып калууга аракет жасашыбыз керек. Пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн берекелүү хадистеринин биринде إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصدفت الشياطين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بل حديثة پیغمبر زدر إذا جاء رمضان إذا رمضان أي جلغن بوسا فتحت أبواب الجنة بيشتين إشيغي أچغب وغلقت أبواب النار تزغطن إشيكتر جاولة وصفدت الشياطين Alemi şeytanlar kişendelip alar bayranat deyip. Alar kişendelip alardın mümkünçülüğü çektelip. Allah Teala Kur'an'da Ya eyyühellezine amenu O iman keltirgenler Kutibe aleykumus siyam Kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettequn Sadakallahu l-azim O iman keltirgenler Kutibe aleykumus siyam Silerge oruzu parz boldu. O silerge oruzu parz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum Silerden murunku kondurgu kanday oruzu karmı buyurulgan olsun. Murunku kondurgu oruzu kanday karmı parz kılgan olsun. Silerge de hoşunday parz kılındı. Leallekum tettequn Emni için Allah'tan korkunlar, korkunlar için. Allah'tan köbürü korkup Allah'a baş yürüyenler için Mına bul oruzu bizge dağı parz bolu oturan. Hurmatlı bir tuğanım. Андан кийин Рамазанга даярдануу. Рамазанга даярдануу бул эң негизги бүгүнкү күндө сиз аткара турган жигердүү амалдардын бири болуп саналыш керек. Рамазанга кандай даярданабыз? Рамазанга эң биринчиден ниетибизди бекемдешибиз керек. Туура түз ниетибизди бекем коюшубуз керек. Жана көбүрөөк жакшы амалдарды, жакшы иштерди жасашыбыз керек. Анткени бул ай берекелүү ай. Биз кандай ниет кылабыз? Кантип ниет кылабыз? Биз бул айда ушундай ниет кылышыбыз керек. Тилаватул Куран, Куранды көбүрөөк окууга ниет кылышыбыз керек. Куранды көбүрөөк окуп, көбүрөөк көңүл бурайын Куранга деп, Куранга жан дүйнөбүз менен берилишибиз керек. Жана ага жан дүйнөбүз менен берилип окуп коюлуп, койбостон биз ага маанилерин чейин. Аяттын ичиндеги маңыздарына чейин терең түшүнүп ой жүгүртүү менен окуш керек. Пикир кылуу менен окуш керек. Андан кийин чыныгы ат-тауба садика тобаларды чыныгы тоба кылышыбыз керек. Муну өткөн күндөрдөгү кетилген каталарыбызды бул күндө кайталабастан ушул Рамазан бүткөндөн кийин ошол күнөөлөргө кайра барбайлы деп тоболорду кылышыбыз керек. Бардык күнөөлөргө, бардык ката кемчиликтерге. Ошондой эле көп жакшы амалдарды жасоого адамдардын ортосунда жакшы иштерди жайылтууга ниет кылышыбыз керек. Экинчиси урматтуу бир тууган Рамазанды жаңы жан дүйнө менен, жаңы ичибиздеги болгон рух менен тосуп алыш керек. Жакшы берилүү менен тосуп алыш керек. Жана артык болгон, Кудайга сүйкүмдүү болгон амалдарды көңүл буруу менен, көңүл буруу менен диккаттык менен аткарганга аракет кылыш керек. Ошондой эле Рамазан сиздин жашооңуздун жаңы баракчасы, жакшылыктын жаңы баракчасы боло турган Рамазан айы болуш үчүн мына ушундай даярдык көрүш керек. Андан кийин сиз үчүнчүдөн өзүңүзгө жадвал кылышыңыз керек. Өзүңүзгө күнүмдүк расписанияларды кылыш керек. Программаларды коюш керек. Ал кандай? Ал программалар биринчиси башталган деле ибадат. Аллахка баш ийүү, ос-салават, намаздар жана пайгамбарыбызга салаваттар. Ошондой эле бул айды толугу менен жан дүйнөңүздү үрөп өзүңүздү баш ийүү менен өтө жигердүүлүк менен көңүл буруп назар салышыбыз керек. Андан кийин урматтуу бир тууган, бул айдын дагы бир даярдануучу амалдарынын бири Айша радыяллаху
айтқан сөз бар. Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ушундай эле. Ясуму хатта накул ла юфтир. Пайғамбарыбыздын орозосун көрөт элек, анын орозосун кээде ушундай байкаганыбызда ал эч бир оозу ачылбай жүргөндөй болуп орозо кармайт эле. Көрүнгөн эле. Жыл бою эле орозо кармай берген сыяктуу болуп көрүнчү дейт көзүбүзгө. Ушинтип айтып калат эле, пайгамбар оозун ачпайт экен да деп калчык дейт. Ва юфтиру хатта накул ла ясум. Анан кээде ушинтип айтып калчык дейт, пайгамбар оозун ачык кылып жүрчү дейт. Орозо кармабай жүрчү дейт. Ал күндөрүн көргөн кезде биз пайгамбарыбыз эч бир орозо тутпагандай болуп элестетилчү. Пайгамбар орозо кармабайт экен дегендей бир сезимде калып чыкты. Пайгамбарыбыздын орозосу ушундай болгон урматтуу. Адамдарга бир караса өмүр бою орозо кармагандай, бир караса өмүр бою орозо кармабагандай сыяктуу болуп көрүнгөн да. Ва ма раайту расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Айша өзү айтып атат, эмне дейт? Мен пайгамбарыбызды көргөн эмесмин. Истакмала сыяму шахру кат илла рамадан. Рамазан айынан башка бир айды дагы толук орозо кармаганын көргөн эмесмин. Рамазан айынан башка айларда бир дагы айды орозо толук кармаганын көргөн эмесмин. Ва ма раайтуху фи шахри аксар минху сыяман фи шаабан. Ошондой эле Шабан айында кармаган орозону башка орозону башка айларда кармаганын көргөн эмесмин. Шабан айында көбүрөөк орозо кармачы эле башка айларда андай кармабайт эле. Бул деген сөз пайгамбарыбыз дайыма Рамазан айды толук кылып кармаган болсо, Шабанды Рамазанга даярдык кылып, башка айлардан дагы көбүрөөк кылып, Рамазандан кийин эле көбүрөөк кылып, Шабан айын орозосун кармайт эле. Андан кийин урматтуу бир тууган, биз дагы бир көңүл бура турган нерсе, үй бүлөбүздү куттуктап жана ушу Рамазан айынын келиши менен бири бирибизге көңүл айтып, үй бүлөбүздү дагы жакынлыкка чакырышыбыз керек экен. Үй бүлөбүз менен дагы жакшы отуруштарды уюштуруп, үй бүлөбүз менен да жакшы ооз ачарларды уюштуруп, ибадаттарды кылып, түнкү намазы, күндүзгү тасбихтерди, зикирлерди дагы көбүрөөк аткарганга аракет кылышыбыз керек. Аларды дагы ошол жакшылыкка үйрөтүшүбүз керек. Аялыбызга, бала чакыбызга мына ушулар менен жакшылык менен көбүрөөк көңүл буруш керек жана алар менен кеңешип ушундай үй бүлөлүк иш чараларды өткөрүш керек. Өзүңөр ар бирөөңөр балаларды тапканы, аялыңарды тапканы жана өзүңөрдүн тапканыңардын акчасын чогултуп мына ушул коно кошунага ооз ачырып аларга кайрымдуулук кылып жетим жесирлерге да кайрымдуулук кылууну үйрөнүш керек. Бул жада калса ар бир үй бүлө үчүн дагы өтө бир маанилүү болгон ушундай куттуу ай экен урматтуу бир тууган. Андан кийин Рамазан айына дагы бир даярдыктын бири бул тегерек столдор жана аалымдар өткөн сабактарга келип катышып алардын осуят вааз насааттарын угуш керек экен. Рамазанга болгон, Рамазанга даярдык тууралуу болгон сабактарына көбүрөөк катышып, алар менен пикирлешип, алар менен амалдаш болуп, алар менен чогуу бирге ушул жакшы күндөргө даярданышыбыз керек. Эмнеге дегенде бул ай урматтуу бир тууган жылына бир келген ушундай куттуу ай болуп атат. Бул айда тозоктун эшиги жабылып аткан болсо, бейиштин эшиктери ачылып аткан болсо, Аллах тааланын рахматы болуп көрбөгөндөй чачылып аткан болсо, анда бул айды башка айларга караганда өзгөчөрөөк кылып пайдаланып калышыбыз керек. Андан кийинки дагы бир жакшы жасоо амалдар жасоонун бири урматтуу бир тууган бул адаул умра. Умра амалын аткаруу бир тууган. Ажылык маалдан башка каалаган учурда барып умра аткарсаңыз болот. Алланын үйүн, пайгамбарыбыздын сүйүктүү Мединасын, анын кабрын зыярат кылуу бул пайгамбарыбыздын исламдагы сүннөт эрежелердин бири болуп саналат урматтуу бир тууган. Умраны ушул берекелүү айларда жасап калганга аракет кылыш керек урматтуу бир тууган. Эмнеге дегенде бул ай жакшылыктын айы. Эгер кимде ким Рамазанда умра жасаган болсо урматтуу бир тууган, анда Аллах Таала
анын жакшылыгын эбегейсиз улуу кылып берет. Ага болгон пазилет өтө артыкчылык менен Алланын алдында кабыл кылат. Пайгамбарыбыз өзүнүн берекелүү хадисинде умратын фи рамазан таадилу хаджа. Рамазан айында жасалган умра ажылыкка барабар болот деп айткан урматтуу туган. Рамазан айында жасалган умра ажылыктын соогуна барабар болот дейт. Бул деген сөз ажылыктын ордуна өтүп кетет деген сөз эмес. Ажылык кандай улуу амал? Исламдагы 5 амал болотса, ошонун 5 түркү болотса, ошонун бирөөсү ажылык болотса, бир түркү ажылык парз болотса, милдеттүү түрдө болотса, ал эми Рамазанда умра амалын аткаруу мына ошол ажылыкка барып энеңизден туума күнөөдөн кечирилип, ал эгер Аллах таала ажылыкты кабыл кылган болсо, мына ушундай жаңы жашоо менен жашооңузду баштаймын. Күнөөлөрдөн алыс болуп Аллага тооба кылдым, кой кайттым мен, ушу ажылыкка барайын, күнөө менеден туума кечирилсин, жаңы ак баракча менен жашоомду баштайын деп чын ыхлас менен барып Алла таала ажыр сыйлыгын, ажылыгыңызды кабыл кылган болсо, анда бүт бүгүнкү күнгө чейин кылган күнөөлөрүңүздүн баары кечирилет ажылыкта. Мына ошондой жашоону жашагым келет, мына ошондой ажыр сыйлыкка, ошонун сообуна жетким келет деген болсоңуз, анда умрага сиз Рамазан айында барганга аракет кылышыңыз керек экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын башка бир хадисинде келет: Рамазан айында ким умра жасай турган болсо, ал мени менен ажылык кылганга барабар деп айткан. Ал мени менен ажылык кылганга барабар. Андыктан урматтуу бир тууган, бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүңүз барбы, анда ушул айда Рамазанда умра жасап калыңыз. Аллах таала ошол жакшылыктан, ажыр сыйлыктан сизди куру калтырбасын. Ошол ажылыкка окшогон сообко ийлешип калыңыз. Андан кийин урматтуу бир тууган, дагы бир өзгөчөлүктөрүнүн бири Рамазанга болгон даярдык: жаныңыздан болгон тапкан мал мүлкүңүздөн, акчаңыздан Рамазанга атайын бөлүңүз. Урматтуу бир тууган, атайын арнаңыз. Ушул күндө өзүнчө башкаларга көбүрөөк садака бериңиз, көбүрөөк зекет бериңиз. Анткени бул ай сиздин сооңузду бүгүнкү күндө бир сом берип, бир сооп ала турган болсоңуз, Рамазан айында бир сом берип 700 эзеге чейин соо аласыз. Урматтуу бир тууган, ошол себептен динди түшүнгөн, исламды кармаган өлкөлөрдө Рамазан айында бардык иштерин жыйыштырат, жумуштарындагы токтотот, соодаларында токтотот. Көпчүлүк аракет кылып умрага барат, көпчүлүк аракет кылып садака кылат, көпчүлүк аракет кылып зекет берет, көпчүлүк аракет кылып куран окуйт. Кимиси колунан келген жакшылык амал болсо, ошону көбүрөөк жумшаганга аракет кылат. Анткени бул айда башка эч бир айда ажыр сыйлык таппайсыз. Ошондуктан урматтуу бир тууган, бул күндөрдөгү болгон ажыр сыйлыкты эбегейсиз зор болуусун каалаган болсоңуз, анда Рамазан айында жетимдердин курсагын тойгузуп, алардын кийинки жашоосуна жете тургандай болуп кайрымдуулук кылыңыз, оза чараларды уюштуруңуз. Ошондой эле илим талап кылып жүргөн илим талап кылып жүргөн студенттерге жардам кылыңыз, жетим жесирлерге жардам кылыңыз. Аллах таала ошондой жакшылыгын берет. Мына Кудай таалам буйруса, быйыл биз дагы ушул Аль Мунара Ислам борбору жылдагыдай, адаттагыдай 400-500 кишиге ооз ачырабыз. Мүмкүнчүлүгү бар адамдар болсо келип жазылыңыздар, бизде катталуулар болуп атат азыркы болсо. Мына ошол быйылкы жакшылык ооз ачарларга дагы илешип калыңыздар иншалла. Аллах таала мына ушул жакшылыгыңыздарды ушул Рамазанда кабыл кылган болсун. Андан кийин урматтуу мусулман бир тууган, дагы бир маанилүү маселелердин бири бул салату таравих, таравих намаздары. Урматтуу бир тууган, таравих намаздары бул түндөлөрү окулчу нафил амалдар.
Бул ай ушундай куттуу ай болду дейт. Бул ай ушундай куттуу ай болду. Күндүзү орозо Алладан милдет катары буйрулган болсо, түнкүзү нафил адамдын өз эркине коюлду деди. Эгер ким өз ошол эрки менен ошол амалды аткара турган болсо, анда анын эсебин Аллах Тааладан башка эч ким билбептир дейт. Анын эсебин эч ким билбейт. Анын жакшылыгын эч ким билбейт. Түндө нафил намазды, тарайус намазды көбүрөөк окугуз. Анткени Рамазандын ичиндеги эң аттын кашкасындай болгон таанымал амалдардын бири бул түнкү намаздар. Кыямул лайл. Ошондо эле тарайих намаздары болуп саналат. Тарайихтеги амалдардын эң негизгиси Куран хатым кылуу, тарайих намаз окуу, жакшылыктарды көп айтуу, зикир кылуу, тасбих айтуу. Мына ушул сүйкүмдүү амалдар. Ушул Рамазандын ичиндеги. Мына ушул тарайихтан ошол негизги амалдардын, орозонун ичиндеги эң негизги амалдардын бири болуп саналат. Бул деген сөз фадлу салаты тарауих, тарауих намазынын фазилети эң биринчиден Аллах Таалага өтө жакындап жана Алла Таалага Алла Тааладан болгон эбегейсиз зор сыйлык болот. Экинчиси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүн эргешип анын сүннөтү менен жашоо болот. Ал эми үчүнчүсү кимде ким Рамазан айында түнкү намаздарды ыйманы менен Аллахтан соогун үмүт кылып кармаган болсо, анын турган болсо намаздарына, анда анын өткөн күнөөлөрүн баардыгы кечирилет. Ал эми бул жол салихиндердин, Аллах Таала сүйгөн пайгамбарлардын, улуу адамдардын сүйгөн жолу жана ошондой эле такваалыктын белгиси болуп саналат. Тарайих намаз окугандын белгиси ушундай. Ошондой эле андан дагы эң жакшысы Алланын алдында эң урматтуу болуп, башка учурларга караганда тарайих намазын көбүрөөк окуп, Аллага көбүрөөк сажда кылгандыгы үчүн. Анткени сажда кылуу Аллага болгон эң жакын амал болуп саналат. Аллах Таала менен пенденин эң жакын учуру бул сажда кылуу. Сажда кылуу качан көп болот? Сажда кылуу мына так Рамазан айынын өзүндө болот. Эмнеге дегенде бул айда эң көп намаз окулчу түнкү намаз, нафил намаз, кыямул лайл, тахаджуд намаздары, тарайих намаздары болгондуктан. Андан кийин урматтуу бир тууган, бул момун үчүн улуу шарафат, улуу сыймык. Анткени бул Аллах Тааланын алдында көбүрөөк тура турган ай. Башка айларга караганда бул айда Алланын алдында көбүрөөк турасыз. Аллага көбүрөөк жакындайсыз. Мына бул эң сыймык момун үчүн. Эгер кимде ким бул айда имамдын аркасында отуруп намазын толук окуп, тарайих намаздарын толук окуган болсо, анда ал түнү менен ибадат кылды деген сөзге ээ болот. Ошондой эле тарайих намазынын ичинде бир канча амалдар бар, алар тарайих намазы, кыямул лайл намаздары болуп саналат, урматтуу бир тууган. Зикирлер, тасбихтер, дуалар болуп саналат. Иза саллал абду тарауих. Эгер пенде тарайих намазын окуган болсо, анын окуган тарайих намазы Кадыр кечесине туш келип калган болсо, ошол издеп аткан акыркы 10 күндүктөгү издеп аткан миң айдан артык болгон Кадыр кечесине анын окуп аткан тарайих намазы туш келип кала турган болсо, анда билгин пендем, сенин окуган тарайих намазың миң айдан артык окуган тарайих болуп калгалы. Тарайих намазында садака берип калган, акыркы күндөгү Кадыр кечесинде садака берип калган болсоңуз, ошол садакаңыз миң айдан артык берген садака болуп эсептелет. Кадыр кечесине туш келип калган кайсы амалыңыз болсун, урматтуу бир тууганым,
anda anınız siz üçün min aydan artık jasalgan amal bolorun unutpaңыз. Bu Allah Taala'nın öz rahmatından pende alasına berip bölüp bergen en ulu rahmatı olup sanalar. Ошондуктан бул айдан эч качан куру калбаңыз. Аллах Таала бул айга барыбызды чыныгы даярдык менен, чыныгы ыхласыбыз менен, таза ниеттер менен, таза ыхластар менен, таза жан дүйнөлүк менен, ошондой эле жигердүүлүк менен кирүүнү барыбызга насип кылган болсун. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббил аламин. Ва саллиллаху аля сайидина Мухаммади ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ва алхамдулиллахи раббил аламин. Бирахматика.